Биз: «Я Расулалла, умматик, мен сиздин үммөтүңүзмүн да, мен сиздин сүннөтүңүз менен жашагам да, сизге салават айтканмын, намаз окуганмын, умрага баргам, хажга баргам, сиздин мүрзөңүздүн тушуна келип сизге салават айткам», — дешибиз мүмкүн. Бейишке кириш үчүн ар нерсени жоодурап айтышыбыз мүмкүн. Бирок пайгамбарыбыз: «Лайса мин», менден эмес, я Раб, бул менден эмес, бул деген менин үммөтүм эмес, көргүм келбейт дейт пайгамбар. Эмнеге? Мен даа иля асабия, ким уруучулукка бөлүп сүйлөсө, түндүк, түштүк, оштук, таластык деп сүйлөй турган болсо, демек, ал менден эмес деди пайгамбар. Ушул эми жакшыбы? Азыр кээ биркилер Ошко кыз бербе дейт, Көлдөн кыз алба дейт. Эки бир туугандын балдарыбыз, тоонун аркы бети менен бул берки бети эки бир туугандын балдарыбыз. Ушул ушунчалык алыстадыкпы?